Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү! Бул чыгарылышта сиздерге Баткен шаарынан сатыла турган тай боюнча маалымат берем. Мына ошо сиздер көрүп турган тай сатыкка коюлду. Ээси менин жанымда. Салам алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Так, тай жашы канчада? Тайдын жашы 5 ай, 5 айлык. 5 айлык, э? 5 айлык. Эркек, э? Эркек. Болочогу бар. Кудай кааласа. Болочогу бар. Так, мынакей, караңыздар, жакшылап көрүп алсаңыздар болот, 5 айлык экен. Бул эмне порода болуп калат эми? Мунун атасы Польша, энеси өзүбүздүн кара байыр. Атасы Польша, энеси кара байыр. Биякта туулган, Баткенде. Баткенде туулган, э? Мунун атасы белгилүү. Атасы белгилүү дейсизби? Атасы белгилүү ат да. Кличкасы Баткен деген. Баткен деген кличка ат менен белгилүү ат. Мына караңыздар. Келсе, атасын дагы, энесин дагы көрсөтөбүз. Алуучу келе турган болсо, атасы менен энесин көрсөтөсүздөр, э? Көрсөтөбүз. Мына, туугандар, караңыздар, Баткен деген таанымал кличкасы бар аттын баласы экен мына ушул тай, эркек тай. Азыркы учурда сатыкка коюлду, туугандар. Эгер ала турган болсоңуздар, атасынын, энесин дагы көрсөтөбүз деди ээсине. Баасын канча деп атасың сен, баасыны? Бул досумдун тайы. Досуңуздуку. Досум чыгарып бер дегенден чыгарып атабыз да. Досум 5000 доллар дейт. Баасы 5000 доллар, э? Өзү дагы жакшы кымбаттаган. Болочогу бар да, бул көкүрөктөрүнүн, соорундарын да карасаң, кудай кааласа, болочогу бар ат болот да, кудай кааласа. Болочогу бар. 5000 доллар сурап жатат. Эми жакшы клиент болсо, сүйлөшөсүздөр да. Жакшы клиент болсо, досума чалат, досум номерин коебуз. Экранда телефон аркылуу сүйлөшөсүздөр, туугандар. Бир аз кем болсо керек, эми жакшы өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Эми жакшы аттын, келечеги бар аттын соодасы жакшы болот. Тез арада чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Азыркы учурда ат Баткен шаарында, мына өзүңүздөр уктуңуздар. Экранда телефон аркылуу сүйлөшүп көрүңүздөр. Жакшы ат экен.